2022 жылдын башынан баштап эле иштер жүрүп баштаган. Териштирүү, иликтөө иштери бизде толук жүрүп келген. Эми баягы териштирүүнүн жыйынтыктарынын бүтүүсүнүн негизинде жана толук Камчы Кыдыршевичтин дагы толук көзөмөлүнүн астында мен ырастайм, 50 кызматкер кеткен. Азыркы күндө дагы иликтөө иштери, териштирүү иштери биргеликте жүрүп атат. Ал боюнча дагы кошумча маалыматтар чыгат. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, мамлекеттик улуттук коопсуздук кызматынын берген маалыматы боюнча 50 кызматкер кетти деген, бүгүнкү күндө азыр 58 кызматкер кетти. Чоң кызматты ээлегендер да бар. Орун басардан баштаган башкы инспектор, бөлүм башчы жана башка ушундай чечүүчү ролду ойногон кызматтарды ээлеген кызматкерлер болчу. Алардын баары толук иликтенип, териштирүүлөр бүтүп калды. Бул боюнча жогоруда айтканымдай толук маалымат беребиз.